Бисмилла рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү! Кара Суунун Ак Жар айылынан ушундай бир көкчө атты Орозали деген жигиттен, аттын ээсинен тартып көрсөтүп берели, достор. Аттын турушун сиздерге маалыматты берсин, аттын кандай экени, улагы кандай, ошол боюнча бир сүйлөйлү, достор. Биз менен чогуу туруп ушул көкчөнү көрүңүздөр. Жоон жолпу, көчмөр ат экен. Аттын кандай экенин мен алдыда маалыматты алайын. Орозали, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, Замир ака. Жакшысыңбы, ден соолук жакшыбы, Орозали? Жакшы, ака, рахмат. Жүрөсүңбү? Өзүңүз тынч? Атыңды сатайын депсиң да? Ушу жакшылык иштерге кичине тыйын керек болуп, сатайын деп атабыз. Жакшы, Орозали. Атың ама көчмөр ат экен. Каяктын аты таги түгү? Таги түгү мага бир жыл мурун Өзгөндөн келген. Бир жыл мурун? Бир жыл мурун Өзгөндөн. Кышы менен чаптың болот? Кышы менен чаптык, улакка жакшы. Улагы кандай чыкты, Улагы Орозали? эми өзүнө жараша ат таамай. Ат жакшы, көп жерге алып барып салып чабаттык өзүбүз. Кирген чыккандары? Кирген чыккандары, галада тургандары өтө сонун. Өтө сонун. Бул кандай, торпок улакка чаптыңбы, теке улаккабы, беш беши барбы, кандай? Бул беш бешке дагы чаптык, торпок улакка дагы, мына өзүнө эми чакан улактарга чабаттык мына атты. Ат жакшы, мына галада тургандары, аркада жетекке дагы жакшы кирет ат. Домкратка турган ат экен да? Домкратка, арканын аты. Аркага. Жашы канча? Жашы 6 жаш, 3 асы. 3 асы, 6 жаш. Атты алгандан кийин купулга толдубу? Ат купулга толгон. Мага келгенде дагы ат талаш болуп келген ат. Талаш болуп келген ат экен да? Талаш болуп келген. Аркаман келип сат дегендер болду, сатпадык. Мына жакшылык иштерге иштетейин деп, кичине тыйын керек болуп Жаш. сатып коюп атабыз. Ат жаш экен, а? Ат жаш. Беш деген тавросы бар экен. Өзгөндөн келген экен да? Мага Өзгөндөн келген. Ичте каралары бар экен, достор. Мына көкүрөк, туяктары. Буту колу тазабы? Буту колу таза. Бою примерно канча чыгат? Примерно ошо 1,56, 57 чыгат. 56, 57. Аха. Үйүргө койбодуңбу? Үйүргө, мага үйүргө коюлган деп келген, өзүм үйүргө койбодум. Жайы менен багылды. Жайы менен багылды. Суутуп атканыңа канча күн болду азыр? Багуудан чыкканына бир 10 күн болуп калды. 10 күндөн бери басып атат. 10 күндөн бери басып атат. Бир мындай жылуулатып, оңго солго буруп көрчү. Кышында анча мынча сорундарга таштадыбы? Майда чүйдө сорундарга таштап атты. Майда чүйдө сорундарга таштады. Ама башты эгин жазып жүргөндөрү жакшы экен, а? Шишик жокпу туякта? Жок, баары таза. Келип алган адам, жактырган адам келип көрүп ала берет. Үстү тола. Үстү толо, келип минип көрүп. Тээп тиштебейт. Жок, ол жооштугу өтө сонун. Жооштугуна жооп, а? Жаш балдар эле карап аткан, анча мынча да апам карайт, карындаштарым эле карай берет. Бир чаап көрсөк болобу? Аз маз, аз маз кое берсек болот. Кана, бир кое берип көрчү. Болот. Ылдыйга деле айдай бер. Эми Орозбек, дыйканчылык деп койсок да болот экен, а? Дыйканчылык ат. Баасы кандай болот эми? Алам Баасын эми деген. мындай атка карап эле жөнүрөөк эле коебуз эми. Ооба. Атка карап бир жакшы баалачы. Жактыргандар сооданы кылсын, номерлерге чалышсын. Айтчы. Аттын баасынын 230 кеми бар дейт. 230 000 сом кеми бар. Кеми бар. Дагы сүйлөшүүлөр болот, келип аттын үстүндө. Аттын үстүндө, аттын үстүн көрүп. Такага жоош чыктыбы? Такага жоош барды. Токтотупчу. Мына буту колун, чатка аягын бастырып тартып коебуз. Мына туяктары, буту колу. Бастыра бер. Мына, туугандар, аттын чатка аягы. Ама чатка аягы кенен экен, а? Кемин кылып бересиң, а, сөзсүз. Кемин сөзсүз кылып беребиз эми. Келип аттын үстүндө бааны кылабыз, кудай кааласа. Номериңди оозеки айтып кой бир. 0774 95 95 88 88 79. 79. Дагы бир номер айтып коелу. 558 17 15 98. 98. WhatsApp WhatsApp бар, а? Экөөндө тең WhatsApp бар, келип атты көрүп, жактырып Болду. Мына, бааны кыла достор. беребиз, кудай кааласа, эмеспиз. Аттын турушун силерге көрсөттүк, туугандар. Накта кыргыз жылкы алдыңыздарга чыкты, көкчө. Кличкасы жокпу? Жок, кличкасы жок. Кличкасы жок. Көкчө эле деп коебуз. Болду. Соодаңы берсин, укам. Рахмат, ака.